Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн Жалал Абад шаарынан Данияр сиздерге сонун арзан үй тауып келди. Туугандар, сиздер видеого алдынан лайк кнопканы аябай тапа-тап басып өтүп кеткиле. Каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды иншалла биринчилерден көрөсүңөр. Туугандар, биз Барпы Сейил көчөсүндө турабыз. Мына Дом счастья, мына тушунда Дом счастья турат. Барпы Сейил көчөсүндөн, достор, Нагорный 117, ушул жерден 6 сотик, 6,2 сотик чыгат дейт территориясы. Үй сатылат, достор, арзан баада. Үйдүн башынан айтып кетейин, үйдүн баасы 43 000 доллар. Жашай турган үйү бар и тиги времянкада кичинекей баягы кухня, легкий конструкция менен курулган кухня, туалет, душевойлары дагы бар, туугандар. Жалал Абад шаарында Дом счастья, мына, туугандар, Дом счастьянын тушунда, Барпы Сейил көчөсүндө ушул сонун 6 сотик участокты көргөзөйүн, туугандар. Арзан, ушул даяр үйү менен жер участок сатылат экен, туугандар. Сиздер колдоп, максимум лайк басып, группаларга, элдерге таратып койгула. Издегендер, ушундай арзаныраак үй издегендерге, достор, сонун вариант болот экен да. Кане, бисмилла деп кирип, мына, достор, участогу мына бул жагы бош экен. Бул жерге дагы мындай пристройка кылса болот. Бул жакта мына үч комната, достор: зал, детский и спальный. Астында подвалы бар экен, достор. И мынандай легкий конструкция менен курулган, ремонтун бүтүрүп коюптур, туугандар. Мына. Сонун и теплый пол бар экен, достор. Мына душевойго, теплый полго выход даяр кылып койгон. Бул легкий конструкция курулган, достор. Бул жагында туалет, бул жагында душевой. И мынандай легкий конструкциядан, туугандар, кухня жасап койгон экен бул сол жакта. Мында нормальный жасатып, мындай өзүңөргө керектүү кылып алсаңар болот өзү бирок. И мынандай сол жакта, достор, чоң үч комнатасы бар экен: бир зал, детский комната и спальный комната. Азыр аны көргөзөм мен. Мына подвалды көргөзүп кетейин биринчи. Бисмилля рахмани рахим. Достор, мына астында бир чоң подвалы бар экен. Подвалды размери 4-кө 5. И мынандай коридору, бул жакта отун дагы бар экен. Отун да келишип калсам, берип салам дейт, баасыны келишип калсак дейт. Ушундай отунканасы бар экен, достор, үйүнүн астында. Жерини көрүп атасыңар, мына шашпай көргөзүп кетейин жерин сиздерге. Ушундай жери бар экен үйүнүн алдында. И азыр комнаталарына кирип, сиздерге комнаталарын дагы калтырып коем. Туугандар, максимум колдоп, ушул видеону лайкты аябай басып кеткиле. Элдер көбүрөөк көрөт лайк бассаңар, достор. Комментарий жазсаңар да, элдер көбүрөөк көрөт. Бирөө издеп калган чыгып калса, сонун болот да эми. Сол жакта, достор, мындай зал бар экен, зал. Бисмилля. Чоң зал, ремонту жалаң бүткен, натяжной потолок, дуалдары мына мындай сонун жасалган экен. Ушундай зал, размерин айта кетейин, 4,5-ге мындай 5,5 экен, достор, зал. Ушундай чоң зал, комната биринчиси. Мындай чыкканыңарда сыртка, бул жакта ортодо, туугандар, детский комнатасы бар экен. Бисмилля рахмани. Детский комнатанын да бар жогу бүткен, туугандар. Потолок, дубалдарын көрүп атасыңар, бул баягындай жидкий обой. Бул кичинекей комнатанын размери, туугандар, 3-кө 4, 4,5-га 3 экен, достор. Бул жагы 3, бул жагы 4,5. Ушундай бир детский комнатасы дагы бар экен, туугандар. Акырында бул спальный. Мындай спальныйга киргениңерде, туугандар, жылуу дейт, полный утепление болгон дейт сыртынан, үстүнөн дубалдары. Спальныйда ремонту сонун бүткен, даяр жашап турганы, бирок пристройка салып алганы аябай жакшы вариант деп билем. Эми баасы деле шаарда арзан да баасы шаар үчүн, достор, 43 000 доллар. Аны дагы кичине сүйлөшсө боло турган. Ушундай сонун үй сатууга чыкты, достор. Кызыккандар обязательно ушул мен астыга номерди калтырып коем, номерге чалып сүйлөсөңөр болот. Баасын дагы кичине келиштирсе болот. Шаардан свет, суу бар жогу бар, туугандар. Сонун үй сатылат экен, документтери так, сразу эле баягы кызыккан адамга сразу өткөрүп беребиз дейт. Үйүнүн баардык документтери так бар экен, достор. Кантип үй жаккан деген ойдо, жакшы маалымат деген ойдо, достор, сиздерден поддержканы күтүп калам. И ушундай сонун үйлөрдү дагы башка жерлерден тауып, сиздерге калтырып коюшка аракет кылабыз, туугандар. Иштериңерге ийгилик! Ушундай 6,2 сотик, баасыны 43 000 долларга ушул үйдү сатам деп сатууга койду, туугандар.